Төрөлгөндөн баштап акырет узаганга чейин эч убакта өзүнүн тамагын өзү таап жегенге милдеттүү эмес. Бул бир гана биздин динде айтылынат. Төрөлгөндөн баштап турмушка чыкканга чейин атасы багууга милдеттүү, турмушка чыккандан кийин күйөөсү багууга милдеттүү, кокус күйөөсү өлүп калса, анда балдары, агайниси багууга милдеттүү, алар дагы жок болсо, кайра атасы багууга милдеттүү. Эгерде атасы дагы, туугандары жок болсо, аял киши өзүн өзү мындай багууга милдеттүү эмес, мамлекет багууга милдеттүү. Бизде инвалид болгон үчүн пенсия беришет, бизде, мисалы үчүн, карып калган үчүн пенсия беришет. Ислам шариятында ошол аял киши болгондугу үчүн дагы, ал назик болгон үчүн дагы мамлекет ага айлык берип турууга милдеттүү болот. Мына ушул бир дагы өлкөдө, бир дагы башка бир жер, бир гана Японияда бар. Эгерде аял киши төрөсө, ошол баласы 18ге чыкканга чейин аны сөзсүз түрдө мамлекет камсыз кылып турат деген. А исламда өмүр бою ал аял заты болгон үчүн иштегенге эч убакта милдеттүү эмес.